Ассалому алейкум, урматтуу менин ата энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр ушу Жалал Абад облусунун Жалал Абад шаарынын Барпы деген ушул айылына келдим. Мына ушул Барпы деген айылда менин дагы атам ушул программага татып, тетиги мына ушул үйдү көрсөтүп, ушул үйдүн дарегин берип, мага алыстан Сахалинден күйөө баласы жол болду, кызы Гүлнастын атынан келдим. Кыскасы, азыр саналуу мүнөттөрдө мен ушул Автандил деген 60 жашка чыккан атабыздын үйүнө кирип барамын. Чогуу болуп туруңуздар. Мына ушундай жакшынакай болгон гүл менен тортту буйрутма кылышкан, берип жиберишкен. Азыр буну көтөрөбүз монтип туруп, жакшынакай алып туруп. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, негизги миссия ушул, бул дүйнөдөгү миссия ушул ата энелерди сыйлоо, аларды даңктоо, аларды кадырлоо болгондуктан, дагы бир жакшынакай болгон атабыздын үйүнө кирип баратамын. Демекидей алдыман эч ким тосуп чыкпаса дагы, бирок эми бул менин программанын негизги максаты болгондуктан, монтип кирип барганга туура келет. Жакшынакай кылып туруп, монтип арканы жасаптыр, гүлдөрдү жасап коюптур. Ойбой, мынакей, караңыздарчы, сонун көрүнүш. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Атабыз каякта, атабыз? Кандай отурасыздар, жакшы турасыздарбы? Тойду баштап бересиздерби? Уш бияка чакырасыздарбы, сыртка? Чакырайын сыртка. Макул болуптур. Мынакей, тегеренип отурушат баардык эң жакын адамдар. Сиздер кыздар болосуздарбы? Муну кармаласыздар. Азыр атабызга тапшырабыз. Алыста жүргөн Жолбол деген күйөө баласы Сахалин шаарынан, анан Гүлназ деген жакшынакай болгон экинчи кызыммын дейт, эң эрке кызым дейт. Сиз кимиси болосуз? Мен кызыммын, мен экинчи кызмын. Ал сиңдим Сахалиндеги эң кичинекей. Экинчи кыз сиз болосуз, эң кичинекей кызы ал болот, Гүлназ эжебиз болот. Атабыз биякпы? Атабыз бияк. Келиңиздер эми, баарыңыздар чогуу туруңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, кандайсыз? Автандил аба, жакшы отурасызбы? Аман эсен жүрөсүзбү? 60 жаш торколуу той кут болсун! Кандай отурасыздар, тынч отурасыздарбы? Сахалин шаарынан атайын күйөө балаңыз жол болду, кызыңыз Гүлназдын атынан келдим. Рахмат. Менин дагы атам ушу менин ата энем деген программага татыктуу деп өздөрүнүн максаттарын билдиришкен. Анан Рахмат. ошону менен бирге бул жакшынакай болгон гүл сизге. Рахмат. Ал эми бул дагы торт сизге. Рахмат, өмүр. Кандай отурасыз, эне? Бияка отуруңуз. Сиз байбичеси болосузбу бүгүн? Мен гүлдү муяка берейин эми. Кол чаап коебуз да, жакшынакай. Келиңиздер эми, топтолуп туруп бир иш чараны баштап коелу. Бүгүн эми сюрприз, ата, бул. Рахмат. Эч кимге айтпай дебей, мындай уюштурулган сюрприз. Рахмат, болот. Ошол менин дагы ата энем ушундай даңкка, ушундай наамга татыктуу деп, ушул элеси калсын. Эми буга чейин абдан көп учурлар болду да, сизди сүйүнткөн, туурабы? Алардын ийгилигине деле, мисалы, өзүңүз, мисалы, ортоктош болуп сүйүнгөн учурлар болду. Бирок ушундай менин ата энем деген программага тартылышы бул биринчиси болуп атабы? Ооба. Бул биринчиси, э? Болуп атам, ооба. Бизде биринчиси. 60 жашка чыгып отурасыз. 60ка толду. 60 жашка чыкты деп эч ким ойлобойт го сизди, жап жаш бойдон экенсиз. Бул кимдин жыйынтыгы деп ойлойсуз? Мен, кудай кааласа, балдарымдын, аялымдын жыйынтыгы. Аялыңыздын, байбичебиздин. Келиңиздер, бул сизге бүт азыр туугандардын баары чогулуштубу? Туугандарым ичкериде эле. Ичкериде. Кеттик анда, үйгө жүрүңүздөр, басыңыздар анда. Эне, ошол жактан бир жашына калып туруп, эми интервьюларга даярданың. Эми атабыз эмне десе кылабыз да. Эми бүгүн эми билесиз да программаны, мисалы, ырдайбыз, бийлейбиз дегендей. Классташтарым бар. Классташтар барбы? Жакшы, баарын чогултуп отурасыз. Ооба, кудайга шүгүр. Ассалому алейкум. Ассаламу алейкум! Кандай отурасыздар, жакшы отурасыздарбы, аман эсен? Бүгүн Автандил атабыздын туулган күнү экен да, 60 жаш юбилейлик торколуу тою, туурабы? Анан келип калдык. Келиң, ата, бияка келиңиз. Рахмат. Сахалинден жол болду деген күйөө баласы, анан Чыңгыз деген кызы атамдын. Гүлназ. Ой, Гүлназ деген кызы. Атамдын мойнунда чоңойдум дейт. Чынын айткандачы, ушу эркелеп чоңойдум дейт да. Азыр ушу Гүлназ эжебизге бир чалып койсоңуздар. Себеп дегенде, байланышка чыгып, биз куттуктап коелу деп атат. Сыртта жүргөндө убакыт абдан тар болот. Ага чейин биз Автандил абабыз менен кичине коорашып турайлы. Канча балаңыз бар, канча небере бар, чебере бар дегендей. Рахмат, биринчиден, силерге келип, ушундай бизди тартып эме кылып аткан ишиңерге ийгилик. Алты балам бар, эки уул, төрт кыз. 15 неберем бар. Ушул туугандарым. Эмне дейм, ушу Гүлназ менен жолуга рахмат. Биринчиден, ушул жергиликтерди чыгарып, менин кызыма, биз билбей калыппыз, муну билгенде даярданып турмак экенбиз. Сюрприз да бул, сюрприз, эстен Кызыма кетпесин. дагы өмүрү узун болсун, күйөө баламыкы тең арып тең көрсүн, жакшылыктын үстүндө жүрө берсин. Булар дагы, кудай кааласа, юбилейлерди кылсын, мен ошону тилеп. Бул кайтар дүйнө дейт, ата, туурабы? Булардын да балдарынан кайтат, кудай кааласа. Бизди сыйласа, кудай кааласа, эртең эле балдарынан көрсүн. Сүйүнүп калдыңызбы, ата? Кандай таасирлендиңиз, айтып бериңизчи өзүңүз. Ыйлатып бересиң эми. Серьезный өткөрөлү программаны дең, э? Рахмат, рахмат. Биринчи Нуржамал деген кызыма рахмат, Гүл Санат деген балама, мына жерде Гүлжамал, Гүлбадам, Гүлназ, Дастан деген балдарыма, баардыгы ыраазычылыгымды. Ушулардын өмүрүн, күйөө балдарым баардыгына, ушуларга баардыгына ден соолук каалайм. Мына келген мыймандарга рахмат. Кудаларым, булар кудаларым болот, сиздерге дагы чоң таазим кылам, рахмат. Мени сыйлап келгендериңизге. 60 жашка окшобойт экен, атабыз. Кимдин кесепети, кимдин таасири тийди ушул убакка чейин карыбаганыңызга десем, байбичемин дейт. Ушу эми эжебиз үчүн кол чаап койбойлубу, атабыз жаш кылмаган үчүн, а? Бүгүн атабыздын туулган күнү да, эже. Сизди эне дегенден алыспын, себеп дегенде сиз да жапжаш көрүнөт экенсиз. Атабызды эми бүгүн мактайбыз дегендей, атабызды буга чейинки айтпаган, жада калса «Я люблю тебя» деген сөздөрдү айтабыз. Бүгүнчү ошого даярсызбы? Даярбыз. Даярсыз. Бүт нерсе ушу атабызды бүгүн мактайбыз да. Атабыз кандай адам эне? Кандай адамга турмушка чыктыңыз, кандай адамга бактыңызды байладыңыз, анан кандай турмушту баштан кечирдиңиз атабыз менен биргеликте? Биринчиден, биздин мына тууган урук куданда кыздарым, балдарым, алыста жүргөн Жолболду, Гүлназ, силерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай ата энеңерди сыйлаганга татыктуу деп эсептеймин. Силер дагы балдарыңардан ушундай ызат урмат көргүлө. Экинчиден, ушу биздин эми жигитибиз деп коелу. Жигитиңиз да жапжаш экен, муну мисалы абышкам дей албайсыз. Өздүк майрамы кут болсун, ар дайым ушу балдарынын ызат урматын көрсүн. Ушу алыста жүргөн балдарым, келиним, кыздарым, күйөө балдарым, баардыгына терең ыраазычылык билдирем. Ошонун катарында мына менин кудаларым, абысындарым, баардыгыңыздарга ден соолук, мындан дагы чоң чоң ийгиликтерге, ушундай жакшылыктарга катташып отурганыңыздарга насип этсин. Ай, рахмат, кол чаап коебуз, а, жакшынакай сөздөргө. Мындай суроо да, эне, ушундай болгон мына бүркүттөй жигит деп коелу, мына будай раңдуу, эми жашында 18 жашта мындан да сулуу болсо керек, бирок ошол сулуулуктун кичине эле бир чет бычагы кетиптир да, а жалпысынан ошол бойдон эле экен. Атабызчы, каяктан таап алдыңыз эле, кайсы жактан таптыңыз? Эми Алгачкы махабатка бир Эми бул деген кайрылайлы. Турмуш жашоо экен. Экөөбүз таанышып калдык, ошого насип экен. Мына жаман жигитим алты балалуу болдук, шүгүр. Эмне дейбиз, өтө кубанычтабыз. Алгачкы жолугушууңуз, эне, сизди каерге чакырды эле ошондо? Бүгүн ушинтип кыйнайм эми, капа болбойсуз эми. Биринчи көргөн учуруңуз? Алгачкы жолугушуубуз Жалал Абадда болгон, паркта таанышканбыз. Бул өзү Оштон болот. А сиз Оштон болосуз? Ошо Ошко барып чакырдыбы ошондо? Жок, Жалал Абадка. А, Жалал Абадка келди өзү, жигит келди. Келип. Так, бардыңыз. Ооба, барып, экөөбүз таанышып, кудайым алла таала бириктирип насип эткен экен. Ушу мына жаман үй бүлө болбодук, шүгүр, миң карла шүгүр. Кайненем, кайнатам өтө жакшы адамдар болгон, кайнагаларым, кайнэжемдер, ушулардын семьясына мен таазим этем. Кол чаап коебуз, а? Ыраазычылык билдирем. Рахмат, рахмат. Мынакей, атабыз алгачкы эле ушу Астанага келип, бир аз коорашканда гүлүн энебизге белек кылды эле да. Кана, бир гүл тапшырып коюңузчу энебиз үчүн, кол чаап турабыз, а. Ушул гүл Жолболду баласынан, күйөө баласы, эми баласы эсепте да, мисалы үчүн, анан Гүлназ кызынын атынан, анан жана башка ушул биздин ушул Автандил атабыздын балдар кыздарынын атынан да десек болот. Себеп дегенде, баардыгы бир максатка биригишип, бири бири менен кеңешип, туурабы, анан ушул чечимди кабыл алышып, анан менин дагы ата энем, атам ушул программага татыктуу апам менен бирдикте деп, ушунун баардыгы бир тилекте болушкан да. Анда ушул күнгө чейин «Мен сени сүйөм» деп качан айттыңыз эле ушул чалыңызды? Айтыңчы, мындай жүрөк жарыла турган күн да бүгүн. Эми башында эскерттим, баардык нерсеге даяр турушуңуз керек. Жок, эми даярбыз, жаман болбодук. Жанагы айткандай, татыктуу үй бүлөгө туш келдик. Кечээ нан жаап атып. Чал, мен ушу папирлерди сага жаап атам деп, анан ошо сен айткан сөздү телефонго жазып койдум. Мына эмне деп ушул азыркы айткан сөздү жазып койдуңуз? Ошону жазып Телефонго, койдум, WhatsAppка телефонго. жөнөтүп койдуңуз. Менин подаркам ошол дедим. Ошол сөздү кандай кабыл алдыңыз? WhatsAppтан окудуңуз. Мен окуп, эми мындай уга эле келем кыйла. Дене баданыңыз баары титиреп кетти, муздак басып кетти. Ооба, өтө ыраазы болдум. Кана, ошол сөзүңүздү эми ачык айтып бериң, мынакей ара көзү чарай баардыгыбыздын көзүнчө. Кана, бир куттуктап, колун кармап, жүзүн сүйүп дегендей. Бул сиздики да, сиздин менчигиңиз. Экөөңүздөр бири бириңиздер үчүн эң жакынсыздар. Шүгүр кылабыз, мына кайнатам 96га чыкты, кайненем дагы 70төн өтүп, ошолордун жолун жолдойлу. Эми кайнагаларым өтүп кетти, ошолордун калган өмүрүн ушу жаман чалыма берсин. Сага ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, ар дайым ушу балдардан, кыздардан ызат урмат көр, ооруба чал, көп жаша. Жанагы сөздү айтың, жанагы сөздү айтып коюң эми. Жакшы көрөм. Жакшы көрөм деп кол чаап коебуз. Кана, колун кармап, жүзүн сүйүп коебуз. Урматтуу, кана, жүзүн сүйүп коебуз эми, мына өзүңүздүкү да бул эми. Кана. Эми Индиядай салам шак. А мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул тарбия кийинки муундарда жок, чынын айткандачы. Мына ушул эми бул энебиз, мисалы, көшөгөнүн сыртында, мисалы, мынчалык өзүнүн чалында болгон, балдарына болгон, мисалы, сүйүүсүн ачыктай албайт, а көшөгөнүн ичинде, мисалы, кадимкидей турмуш уланып жаткан учуру, туурабы, ата? Туура. Азыр мына ушундай сиздин колуңузду өп жыттаган деле бул чексиз бир сыйлагандыктын белгиси. Тем более кечээ WhatsAppтан окуган сөздөр көптөн бери укпагандыктан, азыр деле жаңгырып атабы кулагыңызга кадимкидей болуп? Мына ушундай акуудай болгон энебизди кантип сүйүп калдыңыз? Мына ушундан баштайлычы. Сиз дагы бир эки жооп берип коюңуз энебиздин жакшынакай сөздөрүнө. Мен жооп берейин. 1983-жылы армияга кеттим. 1986-жылы армиядан келдим. 3 жыл морс флотто болдум. Морс флоттон келип, 3 ай жүргөндөн кийин менин аялым ошо медучилищага, Ошто медучилище бар эле ал убакта, медучилищага окууга тапшырганы келген экен. Ошол жерден абитуриент болуп турган экен. Ошол жерден таанышып, анан бирөө алып качып кетпесин деп, анан 3 айдын ичинде эле армиядан келип алып качып келе берген. Жакшылыктын эрте кечи жок дедиңиз дагы, камындыңыз сразу. Ооба. Тойду баштап жибердиңиз. Тойду баштадык эми ошо. Ошол убакта, ата, мисалы үчүн, армияга барып келбегендерге тийбечи экенсиздер, а ошондойбу? Азыр армияга барып келгендерге тийбейт адамдар, туурабы? Себеп дегенде, инвалидпи же бир жерлери ооруйбу деген максаттачы. Атабыз менен энебизге бир жакшынакай кол чаап коебуз. Эми бүгүнкү туулган урмат, ишаран урмат алган салтанатты ушинтип баштап жибердик. Азыр энебизге көп тапшырмаларыбыз бар, суроолорубуз бар, ага баардык нерсеге даяр туруш керексиз. Гүлназ эжебиз чыктыбы байланышка? Гүлназ эжебиз менен байланыштырып коелу. Жолболду агабыз менен байланыштырып коюп туруп, андан кийин кийинки ушул балдар, кыздарына сөз берели. Андан кийин анан ушул келген ушул классташ досторуна, жоролоруна сөз берели. Кандай, Гүлназ эжебиз, чалып атасызбы? Мага беребиз. Үндү көтөрүп койдуңуз, а? Гүлназ эже, кандайсыз, жакшысызбы? Өчүрүп койду. Кайра башынан чалабыз, себеп дегенде, ата энебиз күтүп турган чагы. Башка бирөөгө чалып атат окшойт чамасы. Кимдерге чалат? Башка жака чалып атабы? Саат канча болуп калды неме ал жакта? Ал жакта саат 5 саат. О, 5 саат разница, 5 саат разница. Мынакей, кандайсыз, эже, жакшысызбы? Сиз менен байланыштырбасак болбойт, себеп дегенде, сиздин бүгүнкү ушул эки дүйнөдөгү бейишиңиз менен бактыңыздар турат мына менин маңдайымда жаркылдап жайнап дегендей. Урматтуу көрүүчүлөр, бул Жолболду күйөө баласы, Сахалин шаарынан экинчи кызы, эрке кызы, эң кичүү кызы Гүлназ деген кызы бүгүнкү ушул туулган күнү урматталган иш чаранын негизги топ башчыларынын бири деп десек болот. Мына менин маңдайымда Автомобиль атабыз турат. Жанатан бери бир аз коураштык, жоураштык дегендей. Азыр эми сагынычтуу салам каттарды жолдой бериңиздер, баштай бериңиз, угуп атабыз. Ата, 60 жылдыгыңыз кут болсун! Рахмат. Ата, биздин бактыбызга дайым бар болуп, биздин сый урматыбызды көрүп жүрө бергиле. Рахмат, тынч болгула. Балам, рахмат, ден балам. соолукта болгула, мындай жаштан дагы көбүн көрүң. Рахмат, балам, рахмат. Неберелериңиз? А, небере. Рахмат. Ар дайым жакшылыктар көрүп. Рахмат. Кудай кааласа, силерге деген ой максаттарыбыз чоң. Кудай кааласа, бизден күзгө умрага жолдонмо, ата. Рахмат, кызым. Кол чалып коебуз, умрага жолдомо беребиз дейт, кудай кааласа. Рахмат, кызым, рахмат. Максатыңарга жеткиле. Кудай кааласа, бизден подаркабыз ошо. Рахмат. Алып калдык, бара албадык. Рахмат, кызым. Сизди чексиз жакшы көрөм, ата. Рахмат. Жакшы көрөбүз. Рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кол чаап коебуз да. Мынакей, баардык тууган уруктун баардыгы, мына атабыздын эң жакын болгон адамдардын баары ушул биздин маңдайыбызда чогулуп турган чагы, баары салам жолдоп атышат. Мынакей, Алла ыраазы болсун деген тилектерин билдирип атышат. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, Гүлназ эже, чоң рахмат. Мынакей, Гүлназ эженин баласы болуп калабы ошондо, мынакей, баласы кана. Кандай эди? Сагындыңбы апаңы? Атаңды да сагындыңбы? Канча болду көрбөгөнүңө? Көп болуп калдыбы? Учурашып бер, кандайсыздар деп Жакшы. салам жолдой бер. Кандай, ата, жакшысызбы, иштеп атасызбы? Кайдан калдыңбы? Жолу силерге дагы рахмат. Гүлназ, өмүрүңөр узун болсун. Кудайым эмне тилесеңер, тилегиңерге жеткиле. Силер дагы ушу балдарыңардан ооздуруп көрүшүп, дайыма биздин пешенебизде тынч бол. Ай, рахмат, кол чабуулар. Мынакей, чоң рахмат сиздерге дагы. Аман эсен, кудай буюрса, ата энеңиздин жаныңыздарга келип, кудай кааласа, сиздер менен да бирге ушундай иш чараларды тосойлу бирге. Аман болуңуздар, чоң рахмат сиздерге. Мына энебиздин ыраазычылыгы, мынакей. Жол болду, Гүлназ. Ден соолук каалайм, кошконуңар менен кошо карыгыла. Силердин дагы балдарыңар ушундай бизди сыйлагандай сыйласын. Кудай кааласа, чоң чоң ийгиликтерде ушу кудалар менен бирге тойлоруңарда отурайлы. Амин, рахмат, кол чабуулар, кол чаап коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кимдин телефону эле бул? Сиздердикиби? Могу, эгер мүмкүн болсо, сырттагы музыканы бир аз азайтып коебуз, себеп дегенде абдан бизге таасир этет экен бул тарыхый учур. Атайын ар бирин мындай таберик сөздөрүн жаздырып алуу максатында келгендиктен, ар бириңиздердин сөздөрүңүздөрдү жакшынан кылып жаздырып алайын. Азыр эми ушу өзүңүздөрдүн кан жанынан жаралган балдар, кыздарга берели сөздүн баардыгын. Кана, сарпай тапшыруу аз эми дагы чогуу бирдикте өтсүн баардыгычы. Баардык, мисалы, ким, эжелер деле тапшырып койсо деле, тапшырып койду эле деп сүйлөп кое бересиздер эми, башка эмне кыласыз? Ооба, кыздарынын белектери, кыздарынын жакшынакай калуу тилектери, баардыгы келишсин. Кана, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, ата, мына ушул алты бала да, эми жалпысынан алты баланы ушул багып, эрежеге жеткирүүдө кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эмне кылып бактыңыз? Бул турмушту кыйынчылыктар болду, жакшылыктар болду. Эмне дейм эми, ден соолугубуз жакшы экен, ушу балдарды чоңойтуп, эрге жеткирип. Эмне жумуш кылдыңыз? Мен өзүм кесибим, армиядан келип эле ушу шофер болуп иштедим. Шофер болуп иштедиңиз союздун убагында? Союздун убагында ушул иштер менен иштеп, балдарымы ак пешенекерим менен багып чоңойттум. Азыр канча балаңыз бул Кыргызстанда, канча балаңыз миграцияда? Азыр бир ушул эң кичине кызым эле, калгандары бул жерде. Бул туулган күнүнүн урматына барган ушундай сюрпризди сизге бирөө жарым айтты беле же айтпады беле? Мен азыр көрүп чыксам, турганын азыр уктум. А, мени турганымды көрүп туруп, анан кийин Ооба. билдиңиз, Азыр- ушул азыр журналист билдим. жөнөткөн турбайбы деп? Ооба да, азыр билдим. Аны билгенде даярданып турмак элем. Даярданганда деле мына жапжашына коюлуп турат да, мисалы үчүн, мындан ашыгы ашык болот. Мынакей, баардыгы, мен келсем, өзү негизи сиздин үйүңүздүн алдына келсем, могул дарбазага жакшынакай кылып туруп, арка даярдапсыздар, шаарларды илипсиздер, буга чейин мына баштап жибериптир иш чараны. Анан ошол иш чарага биз дагы ушул татыктуубуз деп, ушул программага менин ата энем татыктуу деп мени жиберишкендиги ушул балдар кыздарыңыздын сизге болгон сыйы. Рахмат. Ошолордун баардыгы бир тилектен, бир ушул ооздон, мисалы, кеңешип, бир топ күн мурда кеңешкенбиз да. Демек, сизге эч ким айтпаптыр да? Жок, айткан жок. Программаны анча мынча көрүп турасызбы, менин ата энемден программаны? Көрөмүн, көрөмүн. Ушул өлкөнүн жети тубанына тең барып келип атам те, бул түндүк тарапка дагы, түштүк тарапка дагы кыдырып Силерге дегендей. дагы ден соолук, узун өмүр, ишиңерге ийгилик, балдар. Дайыма жакшылыктын үстүндө жүрө бергиле. Тойлордун үстүндө жүргүлө. Рахмат, рахмат. Аллах берсин. Көрүүчүлөр, дагы бир ушул Автандил атабыздын туулган күнүнө деп атайын эжебиз келатат, эң чоң эжеңиз. Мынакей, эже, келе бериңиз бул жерге. Саламатчылык. Бүгүн Автандил атабыздын 60 жылдык юбилейине келдик да. Эң чоң эжем менин, мисалы, эң мындай атаман, апаман кийинки эле адам деп атат да, мисалы. Келиңиз, келе бериңиз. Ушу туулган күнү урматына деп биз келип тойду баштап жибердик, мынакей. Келиң, келиңиз. Кучакташып, мынакей, жытташып жаткан учуру. Бир туугандар абдан, бул дүйнөдөгү эң чоң байлык. Ден соолугуң болсун, укам. Рахмат, рахмат. Балдардын озурун көр. Сиз дагы оорубаңыз. Анан. Келиң, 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 кандай, жакшысызбы? Жакшы. Жакшы келип алдыңызбы? Денди. Жакшы. Кудайга шүгүр. Ден соолук жакшыбы? Кандай? Кандай, жакшысыңбы? Сенин майрамың менен, чалың майрам сеники анда. Рахмат. Ооба да, эже. Ушул Автандил атабызга жакшынакай болгон өзүңүздүн каалоо тилегиңизди айтып туруп, андан кийин берек бечкеңизди беребиз, а, эже? Ошентейинби? Ошентиң гана. Чакырсын. Жерден. Келиң, сиз сүйлөй бериң, анан абышкаңыз келип сүйлөй берет. Кана? Сумканы алсын. Кандай? Урматтуу көрүүчүлөр, Автандил атабыздын эң чоң эжеси, бир тууган эжесинин сөзүнө ортоктошуп алайын сиздерди. Өзүңүздүн жакшынакай болгон каалоо тилектериңиз. Эми менин тилектерим ушу укама биринчиден ден соолук каалайм. Биринчиден ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат, дайыма ушу байбичеси экөө тең арып, тең карып, балдардын озурун көрсүн, кыздардын озурун көрсүн, неберелердин тойлорун көрсүн, жакшы күндөрдү көрсүн, ушу балдардын ызат урматын көрсүн укам. Биз да күбө болойлу ушулорго. Мына тууган урук, эже сиңдилерим, келиндерим турат, жеңелерим турат, акаларым, укаларым турат. Кудайга шүгүр ушулардын баарына. Ушу көрсөткөнүнө шүгүр, укам. Эми балдары менен эсен болсун, аман болсун. Бактылуу карылык берсин ушуларга. 60 жашын дагы бирөөнүн жашасын. Кудай кааласа. Кудай кааласа. Оомин, Өмүрү оомин. узун болсун, ыкыбалы эгиз болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эжебиз да кур кол келген эмес, мисалы, эжебиз дагы. Келиңиз, ооба, бул жака келе бериңиз. Учурашканчачы, бир тууган жездеси менен көрүшүп жаткан учуру. Бир тууган жездем. Ага, мынакей, Автандил атабыз деле 60 жашка чыгып калды. Мына кайныңыз да кечээ эле жаш балдар эле туруп, эми сиздердин аркаңыздарда улоочу катары кетип баратышкан чагы. Жакшынакай өзүңүздүн каалоо тилегиңиз. Эми каалоо тилектими, баардыгыбыз эле жакшы үмүт менен келдик ушул жердегилер. Мына акчам, кайным 60 жашка толуп, мына өзүнүн торколуу тоюн кылып, тууган урукка, эл журтуна кылып берип отурат. Мен эми буга, келин бала экөөнө ден соолук каалайм основной. Анан бала чакасы менен, кыздары менен тынч болсун, бактылуу болсун. Эмне жакшы тилектерди тилек кылган болсо, Кудайым кабыл кылсын ошол тилектерин. Ушу жакшылыктуу тойлордо, ушу немелерде эле учурашып жүрө берели, жакшылыктуу немелерде. Рахмат ушу баарына. Рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң жакшы көргөн жездесинин сөзүнө ортоктошуп болдук. Ал арада ушул 60 жаш юбилейлик тойго карата ошо мына музыканы өчүрүп турайлыбы бир аз. Бир аз музыканы өчүрүп тур, укам, музыканы өчүр. Бир тууган эжесинин ушул сарпай тапшыруу аземин учурунда тартып алайлы, себептен бул абдан биз үчүн маанилүү. Анан карап турабыз. Башыңан ак калпагың кетпесин. Айланып кетейин. Өмүрүң узун, ыкыбалың эгиз болсун. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, сарпайларын тапшырып жаткан учуру, Автандил атабыздын эң улуу эжесинин жакшынакай болгон өзүнүн белеги. Мынакей, футболкаңыз эртерээк жыртылса жыртылсын, бирок эч качан сиз жыртылбаңыз. Рахмат. Көп жашаңыз. Рахмат, рахмат максатыңызга. Кол чаап коебуз да эжебиздин жакшынакай сарпайына. Ой, майкан жок. Рахмат, эже, болду. Атайын кылысын алдым. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, аюучалар да келип калды. Ал арада жакшынакай болуп туулган күн урматына ушундай кошукташуу белектер менен башталган чагы. Кол чаап турабыз, кол чаап турабыз баардыгыбыз. Бийлейбиз эми чыгып алып туруп, кана, баардыгыбыз. Кана, ата, бийлейбиз, кана, чогуу. Тууган уруктар, баарыбыз бийге түшөбүз. Атайын ушу мишкаларды буйрутуп бергенден кийин. Кана, ата, бийге түшөбүз. Эже, бийге түшөбүз баарыбыз. Келиңиздер, бийлейбиз баардыгыбыз, кана. Бийлейбиз, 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 келиңиздер. Бияка бийлейбиз, бийлейбиз, келиңиздер, чогуу бийлейли. А кол бутту көтөрүп дегендей. Жеңем менен бийлейбиз, жеңем менен, жеңем менен, а жеңем менен, а кол чаап турабыз мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр. Жигиттер, бир аз мишкалар менен кичине бийлеп алдык дегендей, кичине терди чыгарып алдык дегендей да. Азыр эми Автандил атабыздын классташтары, ушу классташтарына сөз берели. Жакшынакай болуп туруп бир баштай бериңиздер. Илетмей кете берелиби? Жок, бир ооз эле сүйлөйбүз. Жок, баардыгыңыздар сүйлөш керек. Эки ооз сөз. Эки сөз. Эки ооз сүйлөп коеюн. Мен өзүм мугалим болуп иштейм да. Мен өзү отпускадамын азыр, сүйлөшүм керек эмес эле. Мен сентябрдан баштап иштейм да, 9 ай. Майли, ошондой болсо дагы. Мугалим. Юбилейим куттуу болсун десем, эмне дейсем. Дежурный эле сөздөр сүйлөп коеюн эми, кооздобой. Саат Кудайым берген жашты жаша. Өткөндө бирөө айтты эле, 20 жыл жаша, 30 жыл жаша, сен кудайсың деген. Ошо Кудай узун өмүр берсин. Кудай экөөнү балдардын күнүн көргүлө, неберелердин күнүн көргүлө. Учугун куур эмес. Мына убай чубай, мына неберелерим жүрөт. Юбилейиң куттуу болсун, досум. Биз чын жүрөктөн тилектешпиз. Рахмат. Кол чаап турабыз ар бир сөзгө, жакшынакай кылып турупчу. Өзүңүз баштайсызбы? Менин атым Тургунбаев Кайрым, классташ бир жагы, бир жагы жоро. Ошо айылдык жоробуз. Досум, эмне дейсиз? Сага ден соолук, узун өмүр, аяшың экөөбүз. Бактылуу болгула. Ушу неберелериңдин мына убайын көр. Ушу тойлорду, небере тойлорду досум. Ушу небере тойлорго келели мына. Кудайга шүгүр, мына. Баласы дагы Ташиевдин колунда иштейт, жакшы, мына балдары не кылып өткөрүп атат. Сага узун өмүр, досум. Аяшың бактылуу бол. Дагы 60ка чык, досум. Рахмат. Мындан сырткары дагы 60ка Дагы чыксын. чыкты. Кол чаап коебуз. Ооба, кичине Азаматсыздар. кичине семир. Семир, а. А, дагы семириш керек. Баксын, баксын. Өтө семиз дагы кичине. Кашаңыз, каша, каша. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, классташтардын сөзүн ортоктошуп Ассалому алейкум, атабыз. жамаат. Мына Апыш досум, туулган күнүң менен, 60 жылдыгың менен, үй бүлөң менен тынч болгун, ден соолукта болгун. Дайым жакшы күндөрдө келип тура берели. Рахмат. Ай, рахмат. Кол чаап турабыз, мынакей, жакшынакай жүрөктөн чыккан сөздөрдү. Досум, юбилейиң куттуу болсун. Аман болгула, тынч болгула, бар болгула. Рахмат. Жана сизде? Абыш, юбилейиң менен, досум, ушундай жаштардын дагы бирде жашай бер да, досум. Ишиңе ийгилик, ден соолук. Атабыз деген жашта семиргенби же семирген эмеспи? Ушуну. Семиз болчу. Семиз болчубу? Сал кийин Анан Аяш арыктатып койду. карып аяшка коюп бергенден. Жеңебиз тескерисинче жашартып коюптур да. Жашартып коюптур, а. Спорт менен заниматься этеби, билбейм да, ишиңизде перевес жок. Эме, бир нерсе айтпай эле коеюн дедим, айтып кое берейин. Мейли, айтып кое бериңиз. Биз окуганда үчүнчү, төртүнчү класс бир ушун велосипеди бар эле. 10 тыйындан тептирчү эле. 10 тыйын ошол маалда чайкоочулук. Бизнесмен дагы мына бала. Кол чаап турабыз. Тамаша сөз дейм, албетте. Бул эми ошол убакта жаштыкта болгон окуялардын баарын эскерип аткан чактары. Рахмат сиздерге. Кана, келиңиздер эми, кийинки отуруп эле сүйлөй бересиздерби анда? Отуруп эле, майли, энелерди кыйнабай эле коеюн, а. Өзүңүздү тааныштырып, бүгүнкү жакшынакай иш чарага кутмандооңузду айта бериңиз. Мен ушул баланын жеңеси болом. Ушул баланын өздүк майрамы кут болсун, жаштары жуп болсун. Гүлмира экөө ушу тапкан уул кыздын урмат көрүшүн насип этсин. Дагы 60 жыл жашасын ушул. Дагы 60 жыл жашасын. Экинчи каалоо тилекти угуп атам дагы. Кудайым ошол ниеттерге жеткизсин, а. Насип кылсын. Ошо бир тууган укам, эң кенжетайыбыз, эркетайыбыз. Акаларыбыз баары өтүп кетти. Эми ошолордун өмүрүн ушуга берет. Ден соолугу чың болсун. Музыканын кереги жок. Ден соолугу Музыканы өчүрүп эле койсун. Ден соолуктары чың болсун, өмүрү узун болсун, ыкбалы эгиз болсун. Балдарынын жакшы күндөрүн көрсүн. Кыздарынын кызматын көрсүн балам. Ушу эмне максатты кааласа, ошонун баары ниеттери орундалсын, балам. Эми 60 жаш деген жигитке жаш эле дейм, дагы 60 жаш каалайбыз. Үчүнчү каалоо тилек. Кудай кааласа, сөзсүз Кудай кааласа. орундалат деген ойдобуз, э? Алла Тааланын тарабынан, а. Кана, келиңиз. Мен бир тууган чоң жеңеси болом. Эң кичине кайным мен келгенде 5 жашар бала эле. Кудай өмүр берген экен, мына 60ка чыгып отурат. Эми мындан дагы каалоо тилегим ушу балдарынын өмүрүн көрүп, кыздарынын кызматын сыйын көрүп, дагы жашына жашулана берсин. Рахмат, айтканыңыз келсин, а. Чоң рахмат сизге. Кана, эже. Ооба, биринчиден, ушул той баарыбызга кут болсун. Мына жеңем айткандай, чоңу ушул жеңем, экинчиси жеңеси мен. Ушул үйдүн куту мына кайным менен абысыным. Ушул чоң эшик. Мен келгенде, жеңем айтмакчы, кайным 9 жаштагы бала эле. Мына эми Кудайдын кулу болуп, ушул жашка келип, 60ка чыгып, алты бала тарбиялап, төрт кызы, беш баласы беш шаар болуп. Өсүп өнүп атат. Бул Алланын буга бизге берген алкышы, неаматы. Биринчиден, мына ушул ушунчалык элди чакырып, элге ак дасторконун, ак нанын жайнатып, баарынан рахмат алып аткан ушу балдарына, кыздарына, күйөө балдарына, уулуна, келинине рахмат. Экинчиден, мына ушул ак тойго келген тууган урук кудалар Баткенден келишти. Кайнымде, абысынымда кош кубаныч болуп атат. Жакшынакай неберели болуп, көп жыл, 12 жыл, 13 жыл күткөн неберелерибиз эгиз болуп, Кудай ушунчалык бизди сүйүндүрүп атат. Ушул сүйүнүчтөрүбүз түбөлүк болсун, жаштар бир өмүр бактылуу болсун. Мына ушул үйдө чоң той өткөрүп аткан кайным менен абысынымынан өмүрү узун болуп, уул кыздын урмат сыйын бир өмүр жыргап, экөө жетелешип көрсүн. Кол чабуулар. Биринчиден, балам, сага рахмат. Баарыбыздын жүзүбүздү көрсөтүп, сүйлөгөн сөзүбүздү жаздырып атасың. Сага дагы рахмат. Сага ден соолук, ишиңе ийгилик, бала бакыраң менен, ата энең менен дайым тынч элдин кызматында жүрө бер, балам. Рахмат, эне, рахмат, чоң рахмат. Сизге да ден соолук каалайбыз. Мына, келиңиз, эже. Кудабыз Автандил кудабызга узун өмүр каалайбыз. Эртеден бери айтылып аткан каалоо тилектердин баары кабыл болсун. Бул 60 жаш жаштыктын этеги, карылыктын башаты дейт. Аллахым эми кудагый экөө бактылуу, дөөлөттүү карылыкка жетелешип жүрө берсин. Биздин тилегибиз ушул. Ай, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, жаштыкка каалоо тилектерди Мен Автандил атабыз эң жакын адамдарысыздар да. Как раз Сахалиндеги баламдын апасы. Төртүнчү кыздын немеси. Жол баласы, куда болуп калат экен да сиз. Кудамдын 60 жылы кут болсун. Мына эки майрам бир болуп турат. Экинчиден, мына эгиз балалуу болду кызы 12 жылдан бери. Өмүрү узун болсун ошо неберелердин. Кудамдын дагы өмүрү узун болсун, ден соолукта болсун. Дагы 60тан дагы экөөнү жашасын. Кудагыйым экөө тең карып, тең карып, ден соолукта болуп, ушу бала чакалардын ыкбалына дайым жадырап, жайнап жүрүшө берсин ушундай кылып. Биз тилектешпиз биз дагы. Кудай таалам, рахмат. Кудай буюрса, кабыл кылсын, а. Мынакей, бүгүн Автандил тагамдын үйүндө кош майрам болуп атат. Бүгүнкү 60 жылдык юбилей менен мына көптөн күткөн жакшы эгиз Нурел менен Байэлдин кош майрамдары болуп атат. Аллахым ушу үй бүлөгө ден соолук берсин, үй бүлөлүк бакыт берсин, кыздан кызмат, уулдан урмат көрсүн. Дайыма ошол балдарынын сый урматын көрүп, ошо бакубат жашоо, бактылуу карылык каалайм. Рахмат, эже, рахмат, рахмат. Кана, эже, сиз дагы сүйлөп коюңузчу, кана. Мен ушу апиш бир тууган бөлөм болот. Ушу укамдын юбилейи менен куттуктайм, 60 жылдыгы менен. Ушу көптүн катарында 60 жылдыгы кут болсун. Небере чеберелерди көрүп, дайым чал кемпир болуп ээрчишип жүрө берсин, неберелерин ойнотуп, дайыма бар болсун. Ушу кызынын эгиз балдары кут болсун, өмүрү узун болсун ушу балдарынын. Ушу балдардын оозунун көрсүн, күйөө балам менен сиңдим тең арып, тең карысын, бактылуу болсун. Көптүн катарында, оомин. Айтканыңыздар келсин, урматтуу көрүүчүлөр. Бизге окшоп неберелерди, чеберелерди Айтканыңыз көрүп жүрө келсин, эже. Ар кандай форматтагы маектерди берип атам. Себеп дегенде, Автандил атабыздын туулган күнүнүн урматына чогулган эң жакын туугандары. Аны өзүңүз тартып баштай бериңиз. Урматтуу ушу алыстан жакындан келген меймандар, ушу аяшыбыздын бүгүнкү туулган күнү менен куттуктайбыз. Ушу күн мерекөө тең арып, тең карып, балдарынын, кыздарынын, неберелеринин жакшылык күндөрүн ушу аяшым экөө тең көрсүн. Бактылуу карылык каалайм буларга. Ушундай туулган күндөрдөн дагы көбүн өткөзүп жүрө беришсин. Ай, рахмат. Кол чаап турабыз, урматтуу катышуучулар. Кичине активдүүрөөк болойлу. Кана, эже. Ыңалап төрөлүпсүң мына бүгүн, ата энең кубанычка баткан күнүң. Кел, аяшым, колуңду бер бек кысайын. Бүгүн сенин 60ка толгон күнүң. Бүгүнкү 60 жаш кут болсун. Ушуга окшогон жаштардан дагы бир экөөнү берсин. Бала чакаң менен, неберелериң менен, үй бүлөң менен, туугандарың менен тынч бол. Ушу үйүңдө, ушу эшигиңде дайыма тойлор болуп жүрө берсин. Азамат болсок, эң сонун куттоо болду. Куттоонун алды болду. Ушундай сүйлөсөңүздөр, абдан сонун болот эле. Кана, эже. Мен акама ден соолук каалайм, 60 жаш кут болсун. Жеңем экөө тең арып, тең карып, кыздардын, балдардын сый урматын көрсүн. Аллахым көп жаштардан берсин, эки дүйнө бактылуу болсун. Рахмат. Рахмат, рахмат, урматтуу. Сиз кимси болосуз? Мен абысым. Абысын, бир тууган абысын, а? Келиңиз, эже, бул жака. Сиз кимси болосуз? Кызы, чоң кызы. Урматтуу көрүүчүлөр, Автандил атабыздын кызы, өзүңүздүн бир жакшынакай каалоо тилегиңизди айтып коюңуз. Ата деген, эне деген сиз үчүн ким? Мен атам ака деп калган. Мага ака десем, мага жакын болот да. Акама биринчиден ден соолук, 60 жашы кут болсун, оорубасын, апам экөө тең карысын, мындан дагы чоң чоң жакшылыктарыбызды көрө берсин, төрүбүздүн көркү болуп жүрө берсин. Эч качан оорубасын. Эч качан Жалаң ден оорубасын, соолук жалаң ден каалайбыз. соолук. Калганы боло берет экен, туурабы, бул дүйнөдө? Биринчи ден соолук болсо, калганы боло берет. Ата, мен сизди жакшы көрөм деп. Ата, мен сизди жакшы көрөм. Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун ушул күнгө жеткирген. Рахмат, чоң рахмат, азамат, азамат. Урматтуу көрүүчүлөр, каз катары тизилип, бүгүнкү иш чарага туугандыктарды келип аткан чагы. Келиңиз анда, келиңиз, келиңиз, ооба. Бүгүн эми Ажеке. Автандил атабыздын Бир тууган тагам. Бир тууган табаңыз кана? Байжеңем, келиң. Балдарды алып турабыз да бир аз, ооба, ошондой кылып турайлы бир аз. Урматтуу көрүүчүлөр, ооба, бүгүн каалоо тилек Автандил атабызга. Мен бүгүн мына Алла берген жаш, мына жаштын жарымын сүрүп атыпсың. 60 жаш деген дагы бул өзү өтө улуу жаш, бирок жарым жаш да бул. Алла калган өмүрлөрүңдү, Алланын берген өмүрүнүн калганына ушу бактылуу үй бүлөдө сүрүшүңө Алладан насип кылсын. Мынау көргөн Гүлмир экөөң тапкан алтындай балдар, кыздарыңарга дагы Алла Таала өмүрлөрү бала чакалуу болсун, мал алды болсун. Ушулардын озурларын экөөң тең көргүлө. Элдин астында жүзүңө жарык, жакшылыкка, бактылуу үй бүлөдөн болушка Алла насип кылсын. Мээримди айтканыңыз келсин. Сиз да бир эки ооз сөз кошуп эже. Эмне десем, үй бүлөңүз кут. Катуураак сүйлөңүз, эже, катуураак. Эч ким укпай атат сөзүңүздү, катуураак сүйлөңүз. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз тынч болсун, ушу балдарыңыздын оозунда ушу доорулорго көрүп, жакшылыктарда жүрө бериң, балдарыңыздын тойлорунда. Деп бир ырдап коесузбу, эже? Сарпайларды тапшырат мынакей, сөзсүз түрдө. Келиңиздер эми, кыздар, келиңиздер. Кыздарды мен жанатан бери күтүп аттым эле, туруптуңуздар. Азыр кыздарыңыздар келет, себеп дегенде Майли, тайжеңем, тагам, кыз бар. Кан жандан жаралган кыздарыңыздын белеги бул баардык белектерден өзгөчө турат да. Ошон үчүн жанатан бери шапа шупа даярданып жаткан учуру. Келиңиздер, кыздар, келиңиздер. Бирден бирден жакшы каалоо тилек сүйлөгөнчө тапшырып коебуз. Сарпай тапшыруу ажемине бир кол чаап коебуз. Мына жакшы көрүнүш, мына ушундай көрүнүш ар бириңиздерге буйрусун. Бар экенсиздер го, келиңиздер, кол чаап турасыздар. Мынакей, эң жакын адамдарынын сарпай тапшыруу ажемине күбө болуп атасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Кыздарынын сөзү сүйлөбөгөн эжебиз калды окшойт. Бир эжебиз калды эле. Эжебиз сүйлөдү дагы. Бир эже, сиз сүйлөдүңүзбү? Сүйлөгөн жоксуз. Бир жакшылыкка каалоо тилек айтып коюңуз. Атаңыз менен апаңыздын жанына туруңуз, ортосуна туруңуз, ортосуна мындай туруп алып туруп. Сизден бактылуу адам жок да, чынын айткандачы, сизден бактылуу адам жок. Ата, бүгүнкү 60 жашыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Баардык келген конокторго чоң рахмат баарыңыздарга. Ошо апам экөөңүздөр биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Бул биздин сиздерге болгон сый урматыбыздын даже чекеси эмес деп ойлойм. Мындан да чоң сыйлыктарга сиздер татыктуусуздар. Азаматсыз. Өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолугуңуздар чың болсун. Биз сиздерди чексиз жакшы көрөбүз. Биздин бактыбызга бар болуп, төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Азаматсыздар, кол чаап коебуз. Мынакей, жакшынакай көрүнүштөргө, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, кыздарыңыздын баардыгын ушул мойнуңузга асып алып чоңойттуңузбу? Кыздарыңыз эркелетип, а? Баардыгы эле бирдей чоңойттум, эркеле булар. Баардыгын бирдей жакшы көрүп Мойнума чоңойттуңуз. көтөрүп чоңойттум бул кыздарды. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Мына тагам күнү. Мынакей, тагамкын сарпайын бир сыйра тартып коелу дейт эже. Мына эже бир тууганыңызбы? Мына бияктагы эже дагы бир тууганыңызбы? Мына эже ким ал? Рахмат. Алып келиңиз ошону бияка, естип бериңиз. Ооба, жалгыз күйөө баласы бияка келгени да. Үйдө кан бакай болуп, Чакырып коесузбу? Балдарды тарбиялап, жакшы. Сен кимиси болосуң, небереси болосуңбу? Кана, бир сүйлөп койчу. Каятаң болобу? Кана, куттуктайм. Кудайым өмүрүңүз узун болсун, көп жашаңыз. Азаматсыз, азаматсыз. Кана, келгилечи. Бир эки куттуктоо. Айтам, 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушу мен кайнам менен тайтам бакты силерге рахмат. Ай, колдорун кармайбыз, куттуктап коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, неберелеринин куттуктоосуна жакшынакай сөздөрүнө ортоктош болуп атасыздар. Келгиле, неберелери. А бул подаркасыбы небересинин? Мынакей зонтик. Жамгыр жааганда жакшынакай алып туруп пайдаланып жүрөсүздөр. Ой, зонтиктин арасындагы карабайсыздарбы? Ойбой, Канат, басың кнопкасын, басың кнопканы, басың. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, зонтиктин алдындагы жакшынакай болгон иши кылса, мынакей, зонтиктин баардыгы жакшынакай болуп туруп ачылып турат. Мынакей, кол чаап турабыз. Мынай зонтигиңиздин алды мына ушундай акчаларга жайнап турсун, а, ата. Ушундай курсанчылыкта узагына жыйсын. Бул неберелеринин подаркасыбы ошондо? А баардык неберелердин подаркасы. Азаматсыздар, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Өмүрлөрү узун болсун, тилеген максаттарын берсин, келечеги кең жаштардан болсун, өмүрүңөр узун болсун баардыгыңар. Мына силерди баардыгыңарды жакшы көрөм. Азаматсыздар. Кана, сүйлөгөн неберелер, келиңиздер, бир эки ооз сөздөн, кана. Ошого туулган күнүңүз менен, юбилейиңиз менен, өмүрүңүз узун болсун. Рахмат. Азамат, азамат, кел, кана. Абиш ака, туулган күнүңүз менен. Рахмат, кызым. Кана, кучактап койчу. Азаматсыздар. А, урматтуу көрүүчүлөр, эми мына колдон подарканын улуусу өзү куругу болот, чынын айткандачы. Куругу болмайынча улуу болбойт. Сарпай тапшыруу азыр эми дагы эле уланып жатат. Бир эки ооз куттуктоо айтканча тапшырып койсоңуз, бир жакшынакай жүрөктөн чыккан. Урматтуу жамаат, ушу кудабыздын 60 жылдык юбилейин куттуктайбыз. Ушуларга чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Каяктан келдиңиз? Баткенден келдик. Атайын Баткенден келдиңиз. Бияктын Автандил атабыздын кудасы болосуз. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, жакшынакай болгон сарпай тапшыруу эми дагы жүрүп жатат. Сөзсүз, азыр сиз көп сүйлөйсүздөр, ырдайсыз, ырдайсыз. Биз. Бир эки ооз сөз, бир эки ооз сөз, кана. Неме, атамдын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, биздин бактыбызга апам экөө бар болсун. Бир аз сөзгө жогоракмын. Пешенебизде жадырап жайнап жүрө берсин атам менен апам. Мен жакшы көрөм апам. Байлыктарыңыз ушулар. Кудай кааласа, ушулар. Жашоо керемет. Шүгүр. Ушулар бар үчүн. Шүгүр. Азамат, азамат, сиздерге дагы кайтар дүйнө, мисалы үчүн, сөзсүз кайтат. Бул бумеранг жашоо. Балдарыңыздардан, неберелериңиздерден сөзсүз кайтсын деген ойду билдиребиз. Кол чаап турайлы, урматтуу катышуучулар. Автандил атабыз сарпайды бир сандыгын топтоп алды деген ойдобуз. Мынакей, зонтигиңиз дагы, мынакей, сонун болуп турат. Урматтуу көрүүчүлөр, ар бир жамгыр жаагандай акча жаап турсун деген неберелериңиздин тилеги ылайым орундалсын, а. Мен эң кенже балам бар да, кел, Дастанбай. А, Дастанбай деген. Эң Келиңиз. кенже балам. Мынакей. Үйлөй элек. А, мынакей, урмат, кол чаап турабыз. Мынакей, эң кичинекей баласы. Урматтуу, мынакей, Дастан мырза, сиз үчүн ата эне деген ким? Ата энеңизди башка нерсеге салыштырганга да болбосо керек, туурабы? Мен үчүн, ооба, ассалам алейкум. Мен үчүн ата эне бул эки дүйнөлүк бактылуулук. Ата энебиз ушунча даражага жеткирди, чоңойтtu, өстүрдү. Канча кыйынчылыктар болду, жакшылыктар болду. Дайыма биринчи атам менен апам дайыма жанымда болот, дайыма чалышат, сурашат, каякта болсок дагы. Өмүрлөрү узун болсун, Аллахым эки дүйнө бактылуулук берсин. Келген коноктор, баарыңыздарга чоң рахмат. Өмүрүңүздөр узун болсун. Качан үйлөнөбүз ошондо? Кудай кааласа. Официалдуу айтып коюңчу, мисалы, күтүп атат ушул, сиздин ушуну сурадым деди. Кудай кааласа, эми Кудай буйруган күнү да. Быйылбы же? Да, 2-3 жыл бар. А, да, 2-3 жыл бар. Кудай кааласа, мына 2-3 жылдан кийин үйлөнөм деп сөз берди. Кудай кааласа, жакшынакай ыймандуу келиндер Кудай сиздерге буйрусун. А, анан өбүп жытташып коебуз. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, энебиз да жакшынакай кылып туруп, мына эки дүйнөнүн бейиш болгон адамдарын куттуктап аткан эң кичинекей баласы. Кудай буюрса, атабызды канчага чыгарам деп турасыз ушуну кубаттанып? Кудай кааласа, 110, 100. 120, Кудай буюрса, ошол. Ооба, жакшы ниет кылып берели. Жакшы ниет жарым ырыс деп коет, жаштын тилегин берет деп коет. Рахмат, чоң рахмат. Бумеранг жашоо сизге дагы Кудай буюрса кайтат деген ойдобуз. Омин, эмне тилесең, тилек максатыңар эди. Өнүп өсүп жүргүлө. Неме экөөңөр, Гүлмира экөөңөр бактан көргөн балаңардан, уулуңардан кызматтар көрүп жүрө бергиле. Мен айтканыңыздан келсин. Баткенден келген кудам деп жанатан бери сыймыктанып атат. Абабыз бир аз даярданып алсын. А, мынакей, азыр мына Баткенден келген кудам деп издетти да меничи, өзү да келип издеп жүрөт да. Сиздин бир жакшынакай бир каалоо тилегиңиз. Сөзгө жок эле, кантам сүйлөйбүз бул. Ассалому алейкум, Жалал Абад туугандары. Мына ушу кудабыздын бүгүн 60 жашка толгон жеңелеги туулган күн, 60 жылдыгы кут болсун. Ушундай 60 жылдын дагы бирини көрсүн. Бала чакасы менен тынч болсун, аман болсун, эли журту тынч болсун. Алган эмеси менен, жары менен аман болсун, бирге карып өмүрдү сүрсүн. Амин, айтканыңыз келсин, а бактылуу карылыкты каалайбыз, а. Келиңиздер, эми сиздер дагы бир эки ооз сөз жакшынакай алып туруп кошуп коюңуздар. Ушул акабыздын эме туулган күнү экен, юбилей, 60 жылдык. Алла таалам ден соолук берсин, үй бүлөсүнө тынчтык, амандык, ошо эжем экөө бактылуу болуп, бала чакасыны, кыздарыны, небере чеберелерин сый урматын көрүп жүрө берсин. Кудайым бактылуу карылыкты дейбиз, а, кудай кааласа. Мына бир эки ооз сөз. Эмне дейбиз эми? Биринчиден, 60 жаш кут болсун, ата. Ден соолук, узун өмүр, дайым ушинтип оорубай сыркабай, күлүп жайнап жүрө бериң эми. Сиз баласы болосузбу? Куттайбыз. А, күйөө баласы. Мынакей, бир көп күйөө балдары бар эми, албетте, мисалы, аларды келбей калды шартка байланыштуу, бирөө эле бул жака келип калды. Ушундай жанагы үй бүлөгө деп коет да, мисалы, ушундай туугандарга жолукканыңызга, анан ушул кызды тарбиялап сизге бергениңизге чексиз рахматтарды айтып жүргөн учуруңуз. Куттайбыз, эмне дейбиз эми? Главный ден соолук, калганы болот баары. Азамат, эң башкысы негизи ден соолук, туурабы? Ден соолугуң болбосо, каяктан ырдайбыз, каяктан чырдашабыз, туурабы? Эң ошол сөзгө кошулабыз. Ооба да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, атабыздын жакшынакай туулган күнүнө чогулган эң жакын адамдардын сөзүн ортоктош болуп атабыз. Эми азыр энебиз каякта жүрөт, энебиз? Рахмат, кудагый. Баардыгы баталарын беришип, өздөрүнчө жакшынакай бир учурларын эметип атат. Эми энебизге бир тапшырмам бар эле, ушуну аткартайын да, анан батаны кылайлы, жыйынтыктайлы. Энебиз, мына ушул атабыз ушул укпай калгандар да ушул учурдан пайдаланып, сиздин бир талантыңызга таан берсин да. Сизди ырдайт деди да ушунчалыкчы. Жок, мен Айылды ырдайм. жаңыртып Жок, ырдайт жок, деди да, жок. кээдечи корош буруп аткандан ырдайт деди да. Бир куплет ырдап коюңуз, бул тапшырма эне. Балдар, кыздарыңыздын өтүнүчү. Чынын айтканда. Бир куплет, бир жакшынакай бир. Анда эмесе, урматтуу меймандар, куш келипсиздер. Сиздер үчүн жүрөгүмдөн ыр белек. Дайыма бар болуңуздар. Ушу байымыз сыйлап келгенге баардыгыңарга таазим. Ай, азаматсыз. Ырдабай жүргөн энени ырдап тутабыз, кудай кааласа, мынакей. Мен бир куплет ырдап берейинчи. Азыр эжебиз ырдап алсын, анан кийин ырдайбыз. Кана, бияка туруңуз, бияка туруңуз. Мына жарыгыраак бетиңизди мындай тартайын мен. Кана, мына. Сен жашап сезимимде, ойлорумдан карадың, караныңа тойбодум да. Мен сага миң ыраазы болор элем, же күлүп, же жылмайып койгонуңда, койгонуңда. Мен сага миң ыраазы болор элем, же күлүп, же жылмайып койгонуңда, койгонуңда. Ай, азаматсыз, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Эч кандай ырдабач элем дейт. Бүгүн ушул чалымдын туулган күнүндө мен ачылам дейт, кудай кааласа. Бул ыр, мисалы, ушул үй бүлөнүн чын таберик болуп калсын, а, азаматсыздар. Мынакей, эжебиз мен ырдап берейинчи деп суранып Сиз калды. ырдай бериң, мен ырым Кана, мына сиз баштай бериңиз анда эле. Энелердин ыр эстафетасы башталды. Эжеси, мен айттым да, мен ырдайм деп. Азыр сизге дагы ыр беребиз. 60. А, сиз баштай бердиңизби? Алтынга бирге сон жолу ардактап жүрүп өтөлү, адамга берген олжону ардактап жүрүп өтөлү, өтөлү, ай, адамга берген олжону. 70 жаштын бул жолу жакутка берги сон жолу. Жашоодо жыргап жашайлы, Жараткан берген жашоону. Жашоодо жыргап жашайлы, жашайлы, ай, Жараткан берген жашоону. 90дун бийик коргону, 90го чыксак болгону. Кудайым берсин ден соолук, кор болбой өтсөк болгону. Жараткан берсин ден соолук, ден соолук, ай, жыргап бир өтсөк болгону. Ой, азаматсыз, азаматсыз, абдан сонун. Бул деген нерсе ушу сиздин ушул Автандил атабыз менен анын ушул жубайына, жарына болгон сыйыңыз. Рахмат, рахмат. Анан ушул энелердин ар бир ушундай ырлары ушул программада жаңырып турсун деген милдет. Ошол максатыма жеттим, чынын айткандачы. Тиктокто звезда болосуң эми ушул. Кана, эже? Ютубтан көрөм. Ютубтан көрөсүз, ооба да. Все. Рахмат, рахмат. Ырды жаттадым эле, эсимен чыгып атат, эстей албай атам. Азыр эжебиз кана, бир эжебиз ушул жерде жүрөт эле. Ооба, сүйлөшүп койгонбуз, бул эч ким калбады, Жолболду агабыздын апасы, кудасы депчи. Сиз сүйлөдүңүзбү, эже? Сүйлөдүм. Азыр бул жерде бир эже ырдайын деп жүрөт эле бир жердечи, ошону алып чыгыңыз анда, алып чыгыңыз. Урматтуу көрүүчүлөр, Жолболду атабыз эми, эже, келиңиз эми, мынакей. Баардык нерсе насибинче деп коет го. Мына ушул очередь сизге келип жетти да, эже. Мынакей, жанатан бери ушул күндүн, эже, бияка турсаңыз, бетиңизди жакшынакай алып туруп, топ түлөк кылып туруп чыгарайын, эже. Мейли. Бир куплет же эки куплет боло берет, бир жакшынакай ыр. Ырдай берейин. Ырдай бериңиз, эже. Өткөн өмүр, өкүнсөң айла барбы? Өкүнгөндөн бир даба пайда барбы? Күлкү менен, шат менен таң атырган. Күлгүн жаш, эй, күлгүн жаш, алтын жаш, эй, алтын жаш. Кайда калды, кайда калды? Жылгалардан гүл терген жайда калды, Жыңайлак суу кечкен сайда калды. Өкүнсөм да айлам жок, аргам да жок. Кош бол, менин алтыным, кош бол, менин жаштыгым, кош бол эми, кош бол эми. Ай, азамат, кол чаап коебуз эжебиз абдан жүрөктөн чыккан ырларды тартып этти да. Бар болуңуз, бул бумеранг жашоо сөз сизге. Кайсы? Үйүңүзгө да барабыз, кудай буюрса. Болду уже, мейли, болду. Мынакей, келиңиздер эми. Автандил атабыз чакырып коюңуз бери ака. Автандил атабыз чакырыңыз дагы, анан эже, бир тууган кыздары, өздөрүнүн кыздары, аркама турсаңыздар, мен коштошуп коеюн. Анан келген конокторго чай берип, азебин баштай бересиздер. Негизи мына ушундай учур жактыбы сиздерге? Ой, өтө жакты. Ар бириңиздердин үйүңүздөргө барам, кудай буюрсачы. Балдарыңыздардын сиздер берген тарбиянын жыйынтыгын көрсөтсүн мына бизгечи. Садаан Бизге кетейин, эмес. бул кайнымын, алсынымын 50 жылдыгына эми келгенсиңер. Ооба. О, анарлардын арасында кайным менен алсыным экөө аябай сонун тартылган. Эми мынакей 70 жылдык, 100 жылдыгына келебиз, кудай кааласа. 60 жылдык болуп атат. Ошо да. Эч кандай кары болуптур да, карасаңыз. Баягы эле, одан 5 мүнөт жашарып кетиптир, чынын айткандачы. Мен айтып атам кайныма 45ти берем деп. Ооба да, 45ти, мен 40ты бердим эле. Сиз 45ти берипсиз. 5ти сәл өткөзүп коюпсуз бирок. Майли, ошентсе дагы карыбай, жакшынакай болуп, ушу балдардын бакытына балкып, мына ушундай сюрприздерине, мисалы, толкунданып, таасирленип жашай бериңиздер. Ошондо эч качан карыбайсыздар, туурабы? Жеңем кана, жеңем? Неме? Келиңиздер. Кудамдын немесинен эжем бир Бир ырдап бересизби? Ырдап. Ким? Эжебиз. Кыңк мыңк деп койбойсузбу, мен түртүп тыңдап, эй, менде ыр бар депчи. Кудама арнап. Ар үйдө аксакалдуу кары болсо, балпайган байбичеси дагы болсо, балдары барса эмгегинен, жанында жаркылдаган жары болсо, балдары бартап эмгегинен. Кыздын жары болсо деп. Ой, азамат, азамат, урматтуу көрүүчүлөр, дагы кудалар тарап келип калды дейт. Жакшынакай кылып туруп бир ооз кошумча куттуктоо сүйлөгөнчө кете бересиздер, кире бересиздер деген. Атабыздын 60 жылдыгына каалоо тилек. Атам экен, юбилейлер кут болсун. Кош майрам экен, неберелер кут болсун. Рахмат, рахмат. Өмүрү узун болсун, бактылуу болсун. Рахмат. Ушу балдардын, кыздардын, ушу нерелердин жакшы күндөрүн көрсүн. Рахмат. Каяктан келдиңиздер? Көк Жаңгак. Көк Жаңгактан келиптир. Мынакей, келиңиздер, бул жака туруп, жаркырап, мындай бетиңиз сонун түшөт. Жакшысыздарбы? Кеч келдикпи, эрте келдикпи? Что-то элдер Биз да түшүнбөй калдык. Жакшы эле, жакшы эле убак. Эме, ака, кудагый, и куда, ака, сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз экен, 60 жаш. Курагыңыз кут болсун, Кудай сизге ден соолук берсин, өмүр берсин, эч качан оорубаң. Гүлмира эже экөөңүздөр бактылуу карылыктын доорун сүрүңүздөр. Кыздарыңыздар бактылуу болсун, балдарыңыздар бактылуу болсун. Ушу келиндердин чайын ичип, кызматтарын көрүп, төрдө отуруп, бактылуу карылыктын доорун сүрүңүздөр. Небере чеберелериңиз көбөйө берсин, кыбыраларды күтүңүздөр, бактылуу болсун. Рахмат, рахмат. Келиңиз, сиз дагы бир эки Мейли, ооз эмне сөз дейбиз, кошуп. Ушу Автандил ака, ушу 60 жылдык жашыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ушу балдарыңыздын, кыздарыңыздын урмат сыйын көрүңүз. Гүлмира эже экөөңүздөр ушу тең тапкан балдарыңыздардын урмат сыйын тең көрүңүздөр. Ушу Гүлбадам менен балдарынын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Ушу тоюңуз кут болсун. Рахмат, мен сиздерге дагы чоң Рахмат. рахмат, ыраазычылык билдиремин. Тилеген максатыңарга жеткиле, силер дагы ушундай көп көп юбилейлер кылгыла. Ай, рахмат, ыраазычылык. А, сүйүнүп отурасызбы? Рахмат, рахмат. Ким ал жакта? Келин, ооба, чекеде келин. А, болду. Кубалап барам да, келин дегенден кийинчи. Келиңиз эми, эже. Сизди сүйлөтпөсөк болбойт, себеп деген азыр багып аткан келинсизби? Ооба. Ошол эки кемпир чал да. Кудай буюрса, мына жана кичинекей баласы деле, мисалы, кичинекей, баягы кайныңыз деле айтты, мисалы, 120, 130 депчи. Сиз канча жашка чыгарам деп ойлоп атасыз, Кудай буюрса, энебиз менен атабызды? 120. 120. Кандай адамдар мына сиздин өзүңүздүн сүрөттөөңүз менен? Жакшы адамдар. Канча болду кызмат кылганыңызга? 11 жыл. 11 жыл, э? Кандай эми, бир жакшынакай каалоо тилек. Бери караңыз, бери караңыз. Мынакей. Бул жүрөктөн чыккан каалоо тилек, жакшылыкка чыксын, а? Бир эки ооз сөз эле, каалоо тилек. Ден соолук каалайбыз да, туурабы? Сиз кандай адамдар негизи? Кандай адамдар? Айтсаңыз. Жакшы адамдар. Ушундай үй бүлөгө түшкөнгө ыраазысыз, бактылуусуз, чексиз, э? Ушунчалык жакшы көрөсүзбү? Атабыз кандай адам, мына бүгүнкү туулган күнүнүн урматына арналган мындай каарман да? Жакшы адам. Жакшы адам деген сөз баардыгына жетиштүү болсо керек. Кол чаап коебуз да ушундай. Ушундай келиндер баардыгына жуксун, а? Азаматсыз, азаматсыз, урматтуу көрүүчүлөр. Кана, бир кучактап коюңузчу. Кол чаап коебуз, кол чаап турабыз. Кайнене менен келин эмес, апа менен кыздай болгон ушул Гүлмира эже, мына ушундай келиниңизге, келинге ушу туш болгонуңузга ыраазысызбы? Шүгүр кылам миң марта. Кийинки келиним ушу келинимдин жолун жолдосун. Ар тандагы ушундай келиндер насип этсин. Амин, амин. Миң катар шүгүр. Азаматсыз, сонун болду. Сонун болду. Ушу 60каям чыгарсын Кудай. Ушу жашты берсин Аллахым. Кел, Жумакка, кел. Кел, Беке. 50 жаш болот. Рахмат, рахмат. Келиң, бир эки ооз сөздөн куттуктап коебуз, э, бир жакшынакай куттуктап айтып коебуз. Келиңиздер. Жоролор, бир эки ооз сөздөн куттуктап айтып коебуз. Кана, эки ооз сөз эле, кана. Каалоо тилек. Эже, келиңиз, кана. Айнура, сүрө. Кана, келиңиз, бир эки ооз сөз куттуктап коебуз. Ака, бүгүнкү 60 жылдык кутман курак юбилейиңиз кут болсун, э. Көп жашаңыз. Жеңем экөөң бактылуу болуп, көп небере чебере кыбыраларды көрүңүздөр. Дайым сиздердин үйүңүзгө тойлорго келейли, ака. Рахмат, Айнур, рахмат. Тойлорго келейли. Рахмат, мынакей. Кана, бир эки сөз, каалоо тилек. Болуптур, ака, 60 жылдык юбилейиңиз кут болсун, а өмүрүңүз узун болсун, 100гө чыгың. Рахмат. Жеңем экөөң тең арып, тең карыгыла, төрдүн көркү болгула, оорубагыла, сыркабагыла, балдарыңарга, кыздарыңарга баш көз болуп жүрө бергиле, көп жашаң. Рахмат. Азаматтар, азаматтар. Кана, бир эки сөздөн куттуктоо. Жеңе и ака, 60 жылдык кулук болсун, илайым 120га чыгың, акам, жеңем 110го чыксын, акам и жеңем 130га чыксын, сиз 120га чыксаңыз. Жүрөктөгүн айтып кой, 110го чыксын деп, а агабызды 120га чыгарып койду. Ден соолукта болгула, ушу неберелер көбөйүп жүрө бергиле, бактылуу болуп. Рахмат. Кана, келиңиз, бир эки ооз сөз эже, каалоо тилек. Ака, 60 жылдык кут болсун, ден соолукта болуң, жеңем экөөң көп ийгиликтерди, жакшылыктарды, ушу тойлорду гана көрүп жүрөбүз. Рахмат, айтканыңыздар келсин, а азаматсыздар. Киргизе бериңиздер эми, киргизе бериңиздер, кана. Силерге дагы ден соолук, өмүрүңөр узун болсун, тилеген максатыңарга жеткиле, жакшылыктын үстүндө жүрө бергиле, тойлорду кылгыла, силер дагы юбилейлерди кылып, көп көп жакшы, силердин үйүңөргө чакырганда тойлорго гана барайлы, ошону тилектешем. Сонун сөз. Жоролорум, мен силердин ден соолук, өмүрүңөр узун болсун, ден соолукта ойноп күлүп, баардыгы жорочулугубуз үзүлбөсүн. Мен силерге чын жүрөктөн рахмат, ыраазычылыгымды билдирем. Ай. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей дээрлик бир сааттан ашык убакыт бою мына эми ар жерден терип терип, эми бул тойдун ушундай мыйзам ченемдүү шарапаты деп эсептелинет. Мына келген конокторду өзүнчө да жайгаштырып, ал арада бизге да интервью берип жаткан ушул автомобиль атабыз менен, атыңыз ким эле? Гүлмира эжебизге Алла Таалам ыраазы болсун. Өзгөчө сиздерди тарбиялап чоңойгон ушул балдар, кыздарыңызга Алла Таалам ыраазы болсун да. Ушул программаны уюштурган ушул жол болду күйөө балаңыз, анан кызыңыз Гүлназка дагы, анын арасында мына ушул каз катар тизилип турган балдар, кыздарыңызга Аллах Таалам ыраазы болсун. Пайгамбарыбыздын осуяты менен жыйынтыктайм: ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы дейт, туурабы? Мына ата энени ыраазы кылуу максатында мына ар кандай ыкмадагы сюрприздерди уюштуруп атасыздар. Кудай буюрса, мына ушул жакынкы күндөрү Аллахтын үйүнө жолдомо деп турат да, ошол күн насип этсин. Кудагыйлар. Барып келгенден кийин ошол күндү дагы ушинтип бакылдап шакылдап белгилейли. Сүйлөтүп коебуз. Мейли, азыр туруп турат, анан кийин сүйлөтүп коебуз. Эми сиздердин жакшынакай бир батаңыздар жакшынакай балдар, кыздарыңыздарга. Азыр бир мүнөт туруп турат, сиз бата бере бериңиздер, анан бул запись, прямой эфир эмес. Эмне дейм, ушу балдарыма, кыздарыма тилерим узун өмүр, чексиз бакыт. Менин күйөө балдарыма дагы узун өмүр, чексиз бакыт. Ошолор менен балам Канат, Дастанга өмүрлөрү узун болсун, ошол күйөө балдары менен тең арып, тең көрсүн, небере чеберелүү болсун, жакшылыктын үстүндө болсун. Алыстагы үкөлөрүңө. Көп алыста Максатбек, Канатбек жээндерим бар, бир тууган Алтынбек, көп жээндерим бар. Ушуларга дагы өмүрлөрү узун болсун, каерде жүрсө, Кудайым кырсыктардан сактасын, биздин пешенебизге келишке насип кылсын, ошолорду кайрадан боорубузга кучактап, бизге келип неме кылганга насип кылсын. Ушу келген мыймандарга дагы, силер дагы ден соолук болуңуздар, бизди сыйлап келгениңизге чоң рахмат, максат тилектериңиздерге жетиң, баардыгыңарга ыраазычылык билдирем. Оомин. Жамиля деген карындашым азыр келип кетти, өзү врач болуп иштейт. Жамиланын өмүрү узун болсун, алтын экөө тең арып, тең көрсүн, жакшылыктын үстүндө жүрө берсин. Оомин, оомин. Ошо жол болду күйөө балаңызга дагы, Гүлназ кызыңызга дагы чоң рахмат да, ушул күндөрдү уюштурганчы. Гүлназдын өмүрү узун болсун, көп балалуу болсун, небере чеберелүү болсун, максат тилеген тилек максаттарына жетсин, дайыма жакшылыктын үстүндө жүрө берсин. Оомин, айтканыңыздар келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, программаны жыйынтыктап жатып, ушул ар бириңиздердин үйүңүздөрдө ушундай кубаныч тартуулансын деген ниетти билдирем. Ар бириңиздерге жуксун, жуксун. Аталардын, энелердин батасы ар бир балдарга, мындай балдарды, кыздарды таасирленсин деген ойдо ушул программаны жыйынтыктайм. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Жакшы туруңуздар. Дагы бир сөзүңүз калдыбы? Силердин передачаларыңарга дагы чоң рахмат, ишиңерге ийгилик, дайыма ушул тойлордун үстүндө, жакшылыктардын үстүндө ушундай тартып, ата энелерди, бала чакаларды курсан кылып, дайыма ушу жакшылыктын үстүндө жүрүүңүзгө мен тилектешем. Мен айтканыңыз. Подписчиктер көбөйсүн дейт. Рахмат, чоң рахмат сиздерге.